Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Бүгүн буюрса Бишкектебиз, Ысык Ата, Алга деген айылда. Ушул жерде бир полукровка жылкы бар экен, кунанчыкмы, буюрса 2 жаш болот экен майга. Азыр тайдын ээсинен сурап беребиз маалыматты. Куба байке, бул тайыңызды да айтып бериңиз. Атасы англичан, энеси биздин эле кыргыз жылкы. Ушул Ысык Атанын эле бээси? Ысык Атанын эле бээси. Атасы англичанбы? Атасы англичан. Каяктан келген ат? Атасы привознойбу? Ооба. Жаныбар англичан атасы экен, энеси ушул жактын эле бээси экен, өздөрүнүн Ысык Атанын жылкысы экен. Кайсы май айына 2 жаш болот деп аттыңызбы? 2 жаш болот. Азыр бою канча бар тайдын? 1,53 уровеньге. 1,53 уровеньге. Мына, туугандар, тайдын ден соолуктары кандай, буттары тазабы? Буттары таптаза, октоо жаңы салынды башына. Туяктары өсүп калыптыр мунун дагы. Куба байке, бунун эми баасын канча дейсиз? Баасын 135 000. 135 000. Кеми болобу? Кеми болот. Доставка бар региондорго? Бар. Жеткирип Бар. берип. Мына, туугандар, өспүрүмдү көрдүңөр. Баасын сурап бердик, дарегин айттык. Кимге жаккан болсо, ар дайымкыдай эле номерлер жазып калтырабыз. Номерлерге чыгасыңар. Тай арыгыраак экен бир аз. Ооба. Сөөктөрү билинип турат сору жактарынан, кабактары. Тишин ачып коюңузчу. Ой. Ой, ачтырбайт экен, мейли, жөн эле коюңуз. Мына, туугандар, өспүрүм ушул болду. Кимге жакса, номерлерге байланышасыңар. Өңү карагер экен, карагер түстүү экен.